Ассалому алейкум, урматтуу Москвада эмгектенип жаткан бир туугандар, амансыздарбы? Москвада көп эле бир туугандарыбыз үйлөнүшүп, балалуу чакалуу болуп, мектепке ушул жактан беришип, көп бир туугандар ушул отурукташып эле атабыз да. Анан детский ушундай дүкөн ачылган, буга чейин анан көргөзүп кеткенбиз. Метро Текстильщиктин үстүндө жана мосттун үстүндө. Буга чейин көп эле жолу шүгүр тартып жүрөм го, ошонун жанында эле, туугандар. Выходной күндөрү келип, негизи эле башка күндөрү келип кийинип келсеңиздер болот. Оронгондордун кийимдери бар. Көптөгөн мекендештер мындай нан таап жеген, ушундай бизнес кылган ушундай метро болуп калды да. Бул жерде Этмикс чайканасы бар, Уммах дейт, оронгон эже карындаштар кийимдери, айткандай эле шүгүрдүн кийимдери, көп нерселер бар бул жактарчы. Нижний белье саткан эжелерибиз бар, носки саткан эжелерибиз бар, туугандар. Жүрүңүздөр, бир катар сиздерге көргөзүп берелик. Кандайсыздар? Ассалому алейкум, келиңиздер. Ден соолуктарыңыздар жакшыбы? Жакшы. Күзгүгө, кышкыга даяр экенсиздер да азыр анда. Кудай буюрса, баары кечээ күнү келди бизге товар, ооба, даярбыз. Бир катардан тааныштыра беребиз, бааларын айтып, өйдөдөгүлөр. Бул ряддын баары девчачий, кыздарга арналган. Анан бул жак бети балдарга арналган. Эки бет болуп бөлүп койгонбуз атайын. Бөлүп койдуңар. Ооба, бөлүп койдук. Могулар ортодогу жаштагыларга. Бул уже жаңы төрөлгөн ымыркайлардан 1 жашка чейин, 1,5 жашка чейинкилерге. Бааларын айтып берелик анда могулорду. Ооба, келиңиздер. Булар утепленный, жылуу. Ушулар. Баалары 1800дөн 2200гө чейин бар. Моундай спортивкалар келди кечээ күнү, өзүбүздүн эмени колдоп. Могуларбы? Ооба, бул өзүбүздөн чыккандар. Канча булар, спортивка? Бул 750. 750. Канча жаштагыларга түшөт ушул? 2 жаштан 6 жашка чейин, 7 жашка чейин бар. Размерлери бар. Ооба. Ал могу двойкалар, жылдыйдагы спортивкалар? Булар турецкий, булар 1500дан 2000ге чейин. Бир 4 жашка чейинкилерге түшө берет го, а? Ооба, размерлери баары бар. Курткаларчы, баллонный курткалар? Охо. Курткаларыбыз 1500дан 2500га чейин, качествого карап болот. Каяктан келет көп эле товарлар? Могу жерде көп товарлар. Привозной. Негизи товардын баары эле привозной, анан өзүбүздүн Кыргызстандан чыккан товарлардан да кошолу, салым кошолу аларга дагы деп кошуп атабыз жакындан бери. Ушуга окшогон. Булардын баары турецкий, пекин, европейский товарларыбыз бар. Мунун размерлери барбы? Бар. Канча ушунун тыйыны? 2000. 2000. Ооба. Негизи ушундайды торговый центрге барсаңар, 1999 деп коет го. Биз сразу эле 2000 деп баарын коюп койгонбуз. Өтө жакшы. Ооба. Анан кыргыздарда бизде эмне деген сөз бар? Түшпөйсүзбү, түшпөйсүзбү дейт го. Ооба. Ошо максимально 200 рубльга чейин түшүп беребиз. 200 рубльге чейин түшүп. 2000 болсо, значит, 1800гө чейин болот. Доставкалар боюнча? Доставка азыр эми башталып атат кайрадан. Өзүм дагы Кыргызстандан жаңы эле келдим. Доставка метрого чейин 200 рубльдан жеткирип беребиз, анан үйүнө чейин уже өздөрү сүйлөшүп алат. Балким, таксиден салып бересиңер? Ооба, таксиден салсак болот, курьер, через курьер болот. Яндекс курьерлер бар го азыр. Киргенде оң жакта могу одеяло, эмнелер булар? Могу жактан көргөзсөң. Булардын баалары канчадан? Кандай одеялдар булар? Бизде основной товарыбыз уже мындай новорожденныйлар жакшы өтүп атат. Бул жакта төрөлгөндөр көп экен негизи. Кечээ эле менин досум балалуу болду, жаш аталуу болду, эми чыгардык да. Ооба, пленкалардан баштап одеяло, конвертик, полный комплекттерге чейин бар. Арзанынан кымбатына чейин, смотря өзүңүздүн чөнтөгүңүзгө карап таап беребиз. Анан жанагы аялы роддомдо болуп, мындай эмне деп коет эле? Сумка роддом. Сумка роддом дегендер. Вот как раз ошол нерсени. Булар. Мына сумкаларга өздөрү тандап келип, төрөгөнгө чейин жасап кетсе болот, болбосо өзүбүз звонок менен жасап беребиз. Срочный болуп калган болсо, чалып туруп эле айтсаңыздар, доставка менен деле алдырып алсаңыздар болот. Ошону сумканы примерно баасын айтып коеюн: 5000ден 15 000ге чейин жасап кетсе болот. Средний бир 5000ге бүтөт экен мындай караштырса. Средний 5000. Джинсовкаларчы могулар? Джинсовкалар булар турецкий, 1200 рубльдан, сонун баа. Башкача экен бирок, э? Чоң кийимдерди тарта берип, могулорду кармасам, башкача болуп атам. Мунун түрү бар экен. Ооба. Көп нерсе бар экен, жилеттер бар экен мына. Булар мына жилеттер, могу кийимдердин баары европейский, аябай жакшы качество бар. Булар эми жаздан баштап кайра алдыртабыз, азыр пока бизде эме болуп атат, проблема болуп атат эмеден, таможенныйдан. Ошо пока турецкий, пекин кошуп атабыз. Мына мындай футболкалардан бар экен, караңыздар. Эй, сонун го, а? Аябай жакшы. Көп нерсе бар экен. Келиңиздер, анан дагы бир нерсени көргөзүп коеюн. Бизде кандай качестволор бар, кандай новорожденный кийимдер бар деп аябай сурашат. Мына, Аистина фирманы баары эле билсе керек, аябай сонун качестволор ушуларчы. Полный ползунки комплект кылып алса болот. Моундай кофточкалар менен бирөөнү алып көргөзүп коеюн. Мынакей, мынакей, аябай жакшы качестволор. Шапкасы менен алса болот комплект кылып. Анан көбүнчө олорду жакшы өтөт, жакшы сурашат комплект. Мындай көргөзүп коеюн бир образ. Бааларын кошуп айта беребиз. Бул комплект 800 рубль болот. 800. Ооба, Кыргызстандагыдай эле цена ошол. Анан моундай сонун көйнөктөр бар, тойлорго, жентек тойлорго, көрүмдүк, жанагы сиз айткандай эмне эле. Мен көрүндүк сүйүнчү. Мен могудон жөнөттүм Кыргызстанга, көргөздүм го сизге. Ооба. Раса жарашат да. Ушундан алып бергиле, аяш аталар көрүп аткан болсо, мына аяш энелер, мына жаңы аяш эне болгондор. Ооба, анан бул жакта сонун мындай эме издегендер өтө көп, жилетик издегендерчи. Баллонный жилетик, обычный моундай жилетик. Бул өзүбүздөн чыккандар экен булар, аябай жакшы качестволору, жакшы, төлөбөйт. Моундойлор бар, көкүрөктөрү жанат, жакшы, капюшоном, ушкалары бар, прям сонун. Анан моундай мехтен келген. Ушунусу жакты, ушунусу. Көп өтүп атат. Мех. Тыйындарын айттыкпы? Тыйындары 800дөн 1000 рубльга чейин болот. 800дөн 1000 рубльга чейин. Анан жана ошондой эле моундай двойкалар бар, турецкийлер. Буларды дагы баягы бала жоктомойлорго аябай жакшы өтөт булар. Жок. Ценасы 1000ден 1200 рубльга чейин болот. Анан выпискага уже азыр калбаптыр, эми жакында дагы келет товарыбыз выпискага. Бир образ көргөзүп коеюн, ушундай образ болот выпискага. Караңыздар. Анан кышкыга уже комплект, конверттин ичинен эле комплект келип атат, уже готовый. Моундай бирден алып, анан конверт алып отурбайт да, ал готовый келет. Ошондой эле Айсона фирманын ушундай сонун комбинезондору бар үйгө кийгизгенге. Качестволору жакшы, түлөбөйт, чоюлбайт, кирбейт, жууса дагы өңдөрү өчпөйт. Анан көбүнчө бул жерде Европадан келген H&Mдин кийимдери, качестволору жакшы. Моундай двойкалар бар 1200дөн, джинсовый моундай расцветкалары бар. Анан моундай сонун тройкалар бар шымы менен, кофточкасы ичинде. Могулар азыр аябай жумшак, жылуу болот, анан мода болуп атат. Акчасы канча ушунун? Бунун акчасы 2200 кылып беребиз болгон баасы. Ооба, болгон баасы ошол. Балдардан алып келип бир кийинтирип кетиңиздер. Могуларчы, могу? Эми костюмдар. Костюмдар 3500. Кычыратып койсоңор болот муну кийдирипчи. Беш предметтен турат булар. Бар жогу бар турбайбы? Көйнөгү да абден экен, мен ойлоп. Сиздер мисалы шым алсаңыздар, шымда эме, ремень жок турабы? Булар уже готовый ремень менен келген да. Мынакей, бул шефтерде болуш керек да, бул шефтерде дамбойт. Жакшы. Өйдөдөгүлөр эмнелер? Булар манежки, бортик болот баарынын ичинде, подушкалары бар, жамынган пледтери бар, анан бельелору менен. О, сумкалар канча турат, баягы эжелер? Рюкзак, ооба, ушулар балаларга аябай жакшы рюкзактар, 1500ге чейин. Анан алдыгы мынолор Кыргызстанда аябай мода го, атайын алып келип койдук биз өзүбүздүкүлөргө. Үчүнчүдөгү? Ооба, 700дөн 800гө чейин. Баалары өзүнүн эмесине жараша эле, кымбат дагы эмес, арзан дагы эмес. Үйдө олтуруп көрүп аткандар, алайын деген көзү күйгөн эжелерим, заказ кылсаңыздар, скриншот кылып, ушунун размери бар десеңиздер, бул жердеги баардык кийимдердин размерлери бар. Кудай кааласа, таап, үйүңүздөргө чейин жеткирип берет. Сүйлөшөсүздөр аягына. Ооба. Бааларын айтып, ооба. Кышкыга уже даярбыз. Сондай сонун комбинезондор кийин, 1 жашка чейин размери, аябай жакшы качествосу. Булар көп тердетпейт да. Орустун балдары негизи полный ушундан кийет, а? Ооба, ушундан кийет. Алып бериш керек. Биздикилер деле кийет, уже кийип калган. Анан моундай пекиндики бар, бул да качествосу аябай жакшы, өтө сонун качество. Булар дагы баасы 1800. Материалы жакшы экен. Кымбат эмес. Мисалы, торговый центрге барса, булар 3000ден алат. Бул жана сиз көргөн эле жилеттин моундай сонун. Бул стиралкага салса дагы эч нерсе болбойт. Бузулбайт. Бузулбайт. Анан могул жакты бир көргөзүп койсок. Могу. Шапкалар, носкилер новорожденныйларга. Караңыздар. Жанагы ичине белдемчи деп коет. Көргөзүп коеюн бир ачып. Моундай аябай издегендер көп да биздечи, кыргыздар. Монтип жаап, баланын ичине. Ичи ооругандабы же? Ооба, ичи оорубайт да бул алдын ала. Бул болуш керек. Колуна перчаткилерибиз, мойнуна таккандары, носкилери, колготкилер, көйнөк менен кийгизгенге издеп аткандар болсо. Жана главный бизде моундай жилеттерди көргөзүп коеюн, көбү издейт экен Москвада, ушуну каяктан тапсак болот деп. Дагы түрлөрү көбөлгөн, бирок чыгара элекпиз, жетишпей калдык видео тартканга. Эми илебиз буюрса. Бул видеону максималдуу түрдө могу эже карындаштардын группаларына жеткизсин, хозяйкалардын, хозяиндердин группаларына жеткизсин, халтура группаларга дагы жөнөтүп кое бериңиздер. Билсин эл, билсин. Мен биринчи жолу ушу силердикин эле тарттым да, башка тарткан жокмун, башка жок окшойт го. Ооба, пока жок болуш керек, билбейм бирок. Анан бир нерсени да кошуп кетейин. Халаттар барбы биякта? Ооба, для беременных и кормящих халаттарыбыз бар. Буну роддомго, төрөгөнгө чейин, анан төрөгөндөн кийин да үйдө кийсе аябай жакшы. Мындай ачып эмизгенге удобный, цвети дагы аябай сонун цвет. Ичинен байлайт, кармандары менен, ремендери менен. Акчасы канча мунун? Акчасы 2000 рубль болот двойка. Качество жакшы, мисалы, Өзбекстанда эле 2,5дан сатып атат элдер, көрдүм деп коеюн. Көп нерсе бар экен. Ошол. Бир катар мындайдан көрүңүздөр. Ооба, баарын тапсаңыздар болот. Караңыздар. Конверттер, сумкалар, плюшкалар бар, подаркаларга өзүңүздүн балдарыңыздарга бар келип. Иштөө убактылары кандай болуп калды, дүкөндүн иштөө убактылары? Бизде жакында продавец алгам, жакшы, кудайга шүгүр, 9дан 9га чейин вовремя эле иштеп атат. Ошо 9дан 9га чейин келиңиздер, баарыңыздарды күтөбүз. Биздин адресибизди жазып коесуз э? Ооба, мен азыр жолду дагы көргөзүп коеюн. Метронун жанында, коркпой келсеңиздер болот. Айткандай эле, чоң адамдардын кийимдери, ооруган эжелердин кийимдери, көп нерсе бар. Келип эс алганча балдардан бир кийинтирип коюш керек, тикий кылып, могу караңыздар, жараштуу кылып. Көп нерсе бар экен да. Колдоп, поддержка кылып коелук. Булар деле ачылганда эч канча болгон жок, башкалардан алышып, өздөрү ушундай кийим толтурушту. Кудай кааласа, келип кийинсек, поддержка болот. Рахмат баарыңыздарга. Адрести бир катар көргөзүп коеюн. Ооба. Метро Текстильщиктин бешинчи выходунан мындайынан чыгабыз. Чыгып туруп, оңго мондойунан кайрылабыз, туугандар. Бул жерде гүл сатылат, фрукт сатылат бул жерде. Бул жака карап басабыз. Туугандар, анан дагы кимдир бирөөлөрдө кирди чыкты маселелер болуп, издеп аткандар болгон болсо, ишеничтүү адамдар таппай аткандар болгон болсо, мен сүйүнөган номерлерин коюп коемун. До конца айдайт, кенен кийин 3 ай коюп берет, чыкпай туруп черныйдан, базадан текшерип берет. Альфарттар менен кенен кесир барып келесиздер. Номерлерин коюп койдум ушул жерге, сүйүн кирди чыкты деп.